атамын. Эмесе балдар, сабакка өзүбүздү шыктандырып алуу үчүн 4-сү ашыкча оюнун ойнойбуз. Азаматсыңар балдар, силер оюндун жандырмагын туура таптыңар. Эмесе сабагыбызды баштасак, биз адегенде өтүлгөн темаларга кайрылалы. Буга чейинки сабактарда биз силер менен зат атооштун жөндөмүшү, атооч, ийлик, барыш, табыш жөндөмөлөрү жөнүндө өткөнбүз жана аларга мисалдарды келтирүү менен бышыктаганбыз. Ал эми бүгүнкү жаңы темабыз жатыш жөндөмөсү. Бүгүнкү сабакта силер жатыш жөндөмөсүнүн эрежесин жана суроолорун билесиңер. Жатыш жөндөмөсүнүн эрежесин колдонуп тапшырмаларды аткарасыңар. Алган билимиңерди ооз-эки кепте пайдаланасыңар. Китебиңердин 53 бетин ачкыла. Жатыш жөндөмөсүндөгү зат атоочтор кыймыл-аракеттин каерде болгонун, заттын кимде, эмнеде экендигин, ордун билдирет. Кимде, эмнеде, каерде деген суроолорго жооп берет. Мүчөсү да. Уңгудагы үндүү үнсүзгө карай до, де, дө, та, то, те, тө болуп өзгөрөт. Мисалы, назик де, чөнтөк дө, айыл да, жолдо. Эмесе балдар, силер менен жатыш жөндөмөсүнө мисалдарды келтирип көрсөк. Кимде? Балада. Кимде? Мугалимде. Эмнеде? Тоодо. Эмнеде? Үйдө. Эмнеде? Даракта. Эмнеде? Китепте. Эмнеде? Өрүктө. Эмесе балдар, Аяз Атага кат чыгармасынын 2-бөлүгүн көңүл коюу менен окуп чыккыла. 1-көнүгүүдө болсо тексттеги окуяны, каармандарды, окуя болгон жерди жана мезгилди айтып бергиле. Дептерибизди ачып, 24 ноябрь тема жатыш жөндөмөсү деп жазабыз. 2-көнүгүүдө тексттен жатыш жөндөмөсүндө турган сөздөрү бар сүйлөмдөрдү таап, аны көчүрүп жазгыла. 3-көнүгүүдө болсо балдар, жаңылмачты окуп, суроолорду берип, жатыш жөндөмөсүндө турган сөздөрдү табабыз. 4-көнүгүүдө болсо балдар, жатыш жөндөмөсүнүн бардык түрү боюнча мисалдарды үлгүдөгүдөй кылып жазып аткарабыз. Жөндөмөлөр: атооч, ийлик, барыш, табыш, жатыш, чыгыш. Жөндөмөлөрдүн маанилери: атоочтун мүчөсү болбойт, ийлик таандык кылууну ойлойт, барыш кыймылды бирөөнө багыттайт, табыш кыймыл багытталган затты айтат, жатыш ордун аныктайт, чыгыш кыймылдын башталышын тактайт. Бүгүнкү сабак силерге жактыбы балдар? Азаматсыңар. Эмесе үйгө тапшырма тексттин мазмуну боюнча сүрөттөрдү тарткыла. Тарткан сүрөтүңөр боюнча аңгеме жазгыла. Баарыңарга көңүлдүү, маанай жана ийгиликтүү күн каалаймын. Саламатта калгыла балдар.